Борбор Азияга көп бурулат. Тилектеш жамааттар долбоору 2020 жылдан баштап иштеп келген. Долбоордун алкагында 540 мектептин окуучулары менен биргеликте тренингтерди өтүшкөн. Ал эми бир нече программалардын алкагында аялдарды окутуп, маданий фестивалдарды өткөрүүгө жетишишкен. Биринчи семинар катары өткөздүк. Ал эми экинчиси дагы 30дан ашык, ал эми үчүнчүсү болсо дагы 30дан ашык, 90 ашык окуучуларды тандап алдык. Ошол темаларды түшүндүрүп бергенден кийин окуучулардын арасында мындай кастык тилдин эмне экенин, медиация, медиа сабаттуулук эмне экенин, фейк маалыматтар эмне экенин так билип, жана жаштар өзүнүн келечегиге башкача көз караш менен карап калды десем болот. Конфликтке өздөрүн алдырбай, бардык немеде толеранттуулукту үйрөнө алдык десек болот. Дагы бир өнөктөшүбүз бар, бул Баткен медиа борборунун жетекчиси. Рахмат чоң кызматташканыңыз үчүн. Долбоордун негизги максаты Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара аймактарындагы элеттик калктын мамилелерин чыңдап, позитивдүү диалог куруу, ошондой эле экстремизмге алып келе турган идеологияларга жеңдирбеген жөндөмдүүлүгүн жакшыртуу, чыр-чатактын алдын алуу болуп саналат. Негизи долбоор ушул социалдык жана экономикалык өнүгүүсүнө багытталган ушул чек ара аймактардын. Ал үчүн биз биринчиден жаштарды алганбыз. Жаш мектеп окуучулары, жаш лидерлер, жумушсуз жаштарды, аларды дараметін көтөрүүгө багытталган көптөгөн окутууларды өткөздүк. Бул өзүн өзү таануу, өзүнүн алдына максат коюу, лидердик сапаты, толеранттуулук деген ошого көптөгөн жана чыр-чатакты учурларда өзүн кантип туура алып барыш керек деген багытта көп окутуулар болду. Эске салсак, аталган ЮЗАФОШ уюму Кыргызстанда 13 жылдан бери активдүү иш алып барууда. Аталган уюм жаштар жана жаштар саясаты менен иш алып барган эксперттик тажрыйбасы бар уюмдардын катарын толуктайт. Айсулуу Абдилаким кызы, Абдиламит Абдуманап уулу, Алтын бешик жаңылыктары.